Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Келгиле анда бүгүнкү силер көтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы химиялык тең салмактуулук константасы. Бул сабактын жүрүшүндө силер түз жана кайталанма реакциялардын ылдамдыгынын өзгөрүүсүн салыштырасыңар. Ошондой эле химиялык тең салмактуулук константасын эсептөөгө үйрөнөсүңөр. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй түз жана кайталанма реакциялардын ылдамдыктарын өзгөрүүсүн графиктердин жардамы менен салыштырып көрөлүк. Ылдамдык V тамгасы менен белгиленерин билесиңер. Аны жогору караган сызык менен белгилеп алдык. Ал эми убакыт Т тамгасы менен белгиленет. Убакытты горизонталдуу түрдө сызылган сызык менен белгилеп алдык. Мына график чейилде. Азыр силер менен түз реакциянын ылдамдыгын V1 деп белгилеп алалы. Ал эми кайталанма реакциянын ылдамдыгын болсо V2 деп белгилейбиз. Бирок бул жерде силер өзгөрүүсүн салыштырып көрөсүңөр. Ылдамдык кандай өзгөрөт? Албетте, бул жерде түз реакциянын ылдамдыгы баштапкы убакыттын моментинде чоң болот. Анан убакыттын өтүшү менен акырындап жайлай баштайт. Анткени заттардын концентрациясы улам азая баштагандыктан ылдамдык дагы төмөндөйт. Ал эми тескерисинче кайталанма реакциянын ылдамдыгы баштапкы моментинде нөлгө барабар болот. Ал эми убакыттын өтүшү менен ылдамдык жогорулайт. Белгилүү бир убакытка келгенде түз реакциянын ылдамдыгы кайталанма реакциянын ылдамдыгына барабар болуп калат. Аны силер графиктен түз сызык менен чийилгендигинен көрүп турасыңар. Анда V1 барабар V2ге. Анткени түз реакциянын ылдамдыгы убакыттын өтүшү менен кайталанма реакциянын ылдамдыгына бири-бирине барабарланат. Мына азыр силер менен түз жана кайталанма реакциянын ылдамдыгынын өзгөрүүсүнүн графигин чийип алдык. Азыр ушул графиктин жардамы менен, бул мисалдын жардамы менен ойлонуп көрөлү. H2 сутек газы, йод 2 йод газы аракеттенишип, H йод йодду сутек газын пайда кылды. Теңдемени теңдөө үчүн 2 деген коэффициент коюлду. Демек, баштапкы реакцияга чейинки заттардын астында 1 деген коэффициент бар, 1 моль сутек, 1 моль йод, а реакциянын натыйжасында 2 моль йодду сутек алынды. Мына эми ушул теңдеменин жардамы менен, мисалдын жардамы менен азыркы эле силер менен карап өткөн графиктеги ылдамдыктардын өзгөрүүсүн таянып мисалдардын түзүп көрөлү. Бул жерде түз реакциянын ылдамдыгы V1 барабар K1 көбөйтүлгөн чарчак ашанын ичинде H2 деп жазылган. Бул сутек концентрациясы, сутек газынын көбөйтүлгөн йод 2 чарчак ашанын ичинде жазылган. Демек, йод газынын концентрациясы деген түшүндүрөт. Бул түз реакциянын ылдамдыгын өзгөрүүсүн мына ушинтип белгилеп жазып алдык. Ал эми бул реакция кайталанма реакция болгондуктан теңдемеге карама каршы белгисин коебуз дагы. Башкача айтканда сутек йод менен аракеттенишип белгилүү бир убакытка чейин реакция жүрөт дагы H йод йодду сутек газын пайда кылат. Бирок реакция кайталанма болгондуктан белгилүү бир убакыттын моментинде ал пайда болгон продукту кайрадан артка ажырай баштайт же сутек йод газын пайда кыла баштайт. Бул учурда кайталанма реакциянын ылдамдыгын V2 барабар К1 көбөйтүлгөн чарчак ашанын ичинде H йод деп жазылат дагы, сыртында 2 деген даражасы жазылат. 2 деген даражасы бул формуланын астындагы коэффициенттин жардамы менен көрсөтүлөт. Бул жерде 2 моль йодду сутек газы алынгандыктан даражасы 2 болуп жазылды. Бул түшүнүктүү болдубу? Анда жыйынтык чыгарсак болот экен. Тең салмактуулук абалында түз реакциянын ылдамдыгы же V1 кайталанма реакциянын ылдамдыгына же V2ге барабар болот. Ошондуктан V1
барабар, V2-ге деп жаздык. Азыр силер менен ушул тең салмактуулук абалында V1-ден V2-ге барабар экендигин бул мисалдын жардамы менен карап көрөлү. А заты Б заты менен реакцияга кирип, С жана Д затын пайда кылды. Реакция кайталанма. Тескеринче пайда болгон продуктулар кайрадан өз ара аракеттенишип, А жана Б заттарын пайда кылуу жагына ажыроо менен жүрөт. Анда бул жерде К1 ылдамдыктын константасы, А затынын концентрациясынын В затынын концентрациясына болгон көбөйтүүнүнө барабар. Ал эми К2 ылдамдыктын константасы, С затынын концентрациясынын Д затынын концентрациясына болгон көбөйтүүнүнө барабар. А, Б, С, Д бул заттар экендигин билдик. А, Б реакцияга чейинки баштапкы заттар, С, Д реакциянын натыйжасында пайда болгон продуктулар. Ал эми А, В, С, Д даражалары болсо, булар коэффициенттер. Азыркы теңдемеде теңделгенден кийинки коэффициенттерди белгисиз болгондуктан А, Б, С, Д деп алдык дагы. Бул коэффициенттер дайыма даража түрүндө жазылат. Эгерде 1 болсо жазылбайт, ал эми 2, 3, 4 болсо даража түрүндө теңдеменин коэффициенттери жазылат. Бул түшүнүктүү болсо, анда жыйынтык чыгаралы. Түз реакциянын ылдамдыгы V1, кайталанма реакциянын ылдамдыгына барабар болгон чоңдук тең салмактуулук константасы деп аталат. Ал КТ деп белгиленет. Т тең салмактуулук константасы. Тең салмактуулук константасы эмнеге барабар? Силер азыр калем сабыңарды алып, бул мисалды жазып алсаңар. Анткени бул мисалдын жардамы менен алдыда көнүгүүлөрдү иштеп үйрөнөбүз. КТ барабар ылдамдыктын константасы, түз реакциясынын ылдамдыгынын константасы К1 бөлчөктүн бөлүмүндө К2 кайталанма реакциянын константасынкы. Аны табууда силер төмөндөгүдөй формуланы колдоносуңар. Бөлчөктүн алымында реакциянын натыйжасында пайда болгон С, Д заттарынын же продуктулардын концентрациясын көбөйтүүнүн жасабыз. С көбөйтүлгөн Д. Эгерде коэффициенттер болсо, анда коэффициенттерди даражанын ордуна коюп жазабыз. Ал эми бөлчөктүн бөлүмүндө реакцияга чейинки А жана Б заттарынын концентрациясын көбөйтүүнүн жазылат. Мына азыр силер менен формуланы таап жазып алдык. Көчүрүп жазып алсаңар болот. Дагы бир жолу кайталайм. Тең салмактуулуктун константасы түз реакциянын ылдамдыгынын кайталанма реакциянын ылдамдыгына болгон катышына барабар болгон чоңдугу экен. Бул түшүнүктүү болсо, анда алдыдагы мисалды иштеп көрөлүк. Маселенин шартын окуюн. 1 литр идишке 0,18 моль А жана 1 моль В газдары алынып, белгилүү убакыттардагы баштапкы заттар менен продуктулардын концентрациялары берилген. Аларды мен азыр силерге сунуштайын. Азыр эле карап өттүк. А, В заты реакцияга кириптир. Натыйжада С жана Д заты алынды дейт. Бирок бул жерде көңүл бургула, коэффициенттер Б затыныкы 2, С затыныкы 2 экен. Калган заттардыкы 1, ошондуктан жазылган жок. Анда баштапкыда реакциянын башында 0,18 моль А заты алынса, 1 моль Б заты реакцияга кирсе, реакциянын натыйжасында болсо пайда болгон заттардыкы, бул жерде С, Д затыныкы азырынча 0. Анда азыр эсептөө жүргүзөлү. 2 мүнөт убакыт өткөндөн кийин 0,18 моль 1 моль газ менен реакцияга киргенде А заты В заты менен 0,16 моль жана 0,16 моль болуп концентрациясы теңелиптир. Анда канча А заты жана В заты сарпталды экен, же реакцияга кирди экен эсептеп көрөлү. Реакциянын натыйжасындагы заттарды колсо 0,14, 0,12 моль болуп өзгөрүптүр.
Анда азыр реакцияга чейинки А, Б заттарынын канча молю реакцияга киргендигин мындай кылып эсептейбиз. 2 минутанын ичинде А затыныкы баштапкы моментинде 0,08 моль болчу. Ал эми 2 мүнөт өткөндөн кийин 0,06 болуп калды. Анда канчасы реакцияга кирди? Албетте 0,8-тен 0,6-ны алсак 0,12 моль А заты сарпталыптыр, же реакцияга кириптир. Анда Б затыныкын ушундай эле эсептейбиз. 1-ден 0,06 мольду алсак 0,14 болот. Муну эсептегенди билесиңер. 1-ден 0,06-ны алса 0,14 болот. Демек 0,14 моль Б заты реакцияга кириптир. Ошондуктан 0,06-га азайды. Бул 2 мүнөттөн кийин. Андан кийин дагы убакытты өткөрсөк, 5 мүнөт өткөндөн кийин. Же тагыраак айтсак, 2 мүнөттөн кийин дагы 3 мүнөт өткөндөн кийинки убактысы каралып жатат. Ошондуктан 5 мүнөт деп жазылды. Бул учурда баштапкы А заты 0,05, Б заты 0,04 болуп өзгөрүптүр. Ал эми реакциянын натыйжасында алар болсо 0,6-0,3 болуп өзгөрүптүр концентрациясы. Анда канча моль А заты реакцияга кирди, дагы Б заты реакцияга кирди? Эсептейли. Азыркы эреже менен таянып эле эсептейбиз. А затыныкы 0,06 моль болчу 2 мүнөттө өткөндөн кийин. Ал эми кийинки 3 мүнөт өткөндөн кийин 5 мүнөт болгондон кийинкиси 0,05 болуп калыптыр. Андан 0,6-дан 0,5-ти алсак 0,01. Анда ушундай эле Б затын эсептейли. 0,6-дан 0,4-ти алып коебуз. 0,02 моль сарпталыптыр. Көрдүңөрбү? 2 мүнөт өткөндөн кийинки концентрациясын дагы 3 мүнөттөн кийинкиси менен салыштырсак 0,02, 0,01 экен. Улам азайып жатат концентрациясы. Анда 10 мүнөттөн кийинкисин карап көрөлү. 0,14, 0,12. Реакциядан кийинкиси 0,08, 0,14 моль дейт. Дагы азайып жатат. Канча азайды? Же канча моль сарпталды? Азыркы эреже менен эле чыгарабыз. А затыныкы 0,01 мольго азайды. Б затыныкы анда эсептейли 0,12 мольго чейин азайды. Мына ушунча моль сарпталыптыр. Андан кийинки убакыттарды карайлы. Мына бул жерде 15 мүнөт өттү. Сандарды салыштыргыла. 10 мүнөт өткөндөгү менен 15 мүнөт өткөндөгү сандарды карасыңар. Реакцияга чейинки А Б заттарыныкы өзгөргөн жок. Экөөнүк тең эле. А затыныкы 0,14, 0,14. Б заты дагы 0,12, 0,12. Анда реакциядан кийинки заттардын концентрациясын карасак 0,18, 0,14. Эгерде салыштыра турган болсок, баштапкы 2 мүнөт 5 мүнөт өткөндөн кийинки заттардын концентрациясы менен 10 мүнөт 15 мүнөт өткөндөн кийинки заттардын концентрациясын салыштырсаңар, реакцияга чейинки А, Б заттарыныкы башында жогору болчу. 0,6, 0,6, 5 мүнөттөн 0,5, 0,4 болчу. Ал эми убакыт өткөндөн кийин карагылачы, С, Д заттарыныкы улам көбөйө баштады тескерисинче. Башында 2 мүнөттөн 0,12, 0,14 болчу. Азыр болсо акыркы 15 мүнөттү карасаңар 0,18, 0,14 болуп жогорулап жатат. Көрдүңөрбү? Убакыттын өзгөрүшү менен реакциядан кийинки заттардын концентрациясы жогорулайт дагы, тескерисинче ылдамдык мында бул тарабында же реакциянын кайталанма реакциянын ылдамдыгы жогорулай баштады. Ошентип акырындык менен теңелүү учурунда жакындап келатат. Азыр мына 20 мүнөттүктү карайлы. 0,14, 0,12. Андан кийинки продуктуларды окусак деле 0,18, 0,14 экен. Кан эми салыштыралы. Кайсы убакыттан баштап концентрация өзгөрбөй тең салмактуулук абалына келип калды? 2 мүнөт өткөндөн кийин, 5 мүнөт өткөндөн кийинки сандарды салыштырсаңар өзгөрүп жаткан. Ал эми акыркы 10 мүнөт, 15 мүнөт, 20 мүнөт өткөндөн кийинкисин карасаңар өзгөргөн жок. А жана Б заттарыныкы 0,14, 0,12 деп турат. Ал эми реакциянын натыйжасын кан карап көрөлчү. Аныкы деле өзгөргөн жок. 0,18, 0,14. Мынан да тең салмактуулук мына ушул 10 мүнөт өткөндөн кийинки убакытта түзүлдү. Кайталанма реакция менен түз реакциянын ортосундагы ылдамдыктар
V1, V2-ге барабар болду. Азыр силер менен бул мисалдын жардамы менен андан ары тең салмактуулуктун константасын тапканды үйрөнөбүз. Ал формула силерге тааныш. Бул сандарды эстеп жазып алыңарбы? Анда аны табыш үчүн силер бул эрежени окусаңар. Идиштин көлөмү 1 литр деп алынган. Маселенин шартында жогоруда айтылды. Идиштин көлөмү 1 литр. Мына артка кайрылып коёлу. 1 литр идиште 0,08 моль А жана 1 моль В газдар алынган дейт. Анда силер 1 литр экендигин эске алып, М барабар N бөлүнгөн В формуласы аркылуу заттардын концентрациясын эсептей аласыңар. Демек малярдык концентрациясы чоң М менен белгиленип атат. Анда силер аны табыш үчүн N моль В көлөм. В көлөмдүн ордуна дайыма 1 деп коесуңар. Бөлчөктүн бөлүмүн көрүп турасыңарбы? 1 деп жазылып турат. Ал эми бөлчөктүн алымында 0,14 деп турат. Ал кайдан алынды? Биз жогоруда аны эсептегенди үйрөндүк. Астыдагы мисалда жазганбыз. А затынын концентрациясын көлөмүнө бөлсөк 0,14 моль чыкты. Калгандарын ушундай эле эсептейбиз. Б затыныкы 0,12. Эгерде силер жогоруда жазып алган болсоңор билесиңер. А 1 болсо көлөмү. Анда бул заттыкы 0,12 моль экен. С затыныкы 0,08. Д затыныкы 0,14. Бул сандарды эсептөө кыйынчылыкты туудурбайт. Формуланы карап туруп эле ордуна койдук. Эң негизгиси эсиңерде болсун. 1 литр болсо көлөмдү дайыма 1 деп бөлчөктүн бөлүмүнө жазып алдык. Анда тең салмактуулуктун константасынын формуласын эске салабыз. Мен силерге жогоруда айтып өткөм, түз реакциянын ылдамдыгы V1, кайталанма реакциянын ылдамдыгы V2-ге барабар болгон тең салмактуулуктун константасына барабар дегенбиз. Анда реакциянын натыйжасында пайда болгон заттардын концентрациясы бөлчөктүн алымына жазылат. Реакциянын натыйжасында пайда болгон заттар бөлчөктүн алымына жазылса, ал эми бөлүмүнө болсо, реакцияга чейинки заттар жазылат. А, Б заты. Бул түшүнүктүүбү? Анда кеттик. Бул формуланын жардамы менен ордуна коёлук. Тең салмактуулуктун константасы барабар. Бул жерде С затыныкы 0,08. Азыр эле көрүп турасыңар эсептедик. Ал жерде 2 деген даражанын эмне үчүн койдук? Анткени биз жогоруда теңдемеде 2 моль деп айтып өткөнбүз коэффициентин. Андан кийинкисин коёлу. Мына 0,14 көбөйтөбүз 0,12-ге. Анткени А затыныкы 0,14, Б затыныкы 0,12. Эмне үчүн даражасы 2-ге барабар экендигин айтып өттүк. Ал коэффициенттен алынган. Эми көбөйтөлүк. Бул жерде 0,08 квадраты 0,64. 0,4 өзүн жазабыз. Бөлүмүндө болсо 0,12 даражасы 0,104. Ал эми 0,14 аныкын өзүн жаздык. Эгерде чыгара турган болсок, анда силер көрүп тургандай 0,1256 келип чыгат. 0,1016 келип чыгат. Бөлсөк 16 болот. Демек тең салмактуулуктун константасы К Т барабар 16 экен. Балдар, азыр тең салмактуулуктун константасынын формуласын тапканды, ага ордуна коюп мисалдарды кантип чыгарганды үйрөндүк. Анда алдыдагы суроого жооп берүү менен өзүңөрдүн билимиңерди дагы бир жолу текшерип көрсөңөр. Көлөмү 2 литр идиште 1,12 моль CO ис газы жана 0,08 моль хлор газдары бар. Газдар аракеттенишип тең салмактуулук орногон кезде хлор 2 газы 0,12 моль болсо, реакциянын тең салмактуулук туруктуулугу канчага барабар деп сурап жатат. Анда мен силерге теңдемесин сунуштайын. CO ис газы хлор 2 газы менен реакцияга кирип, CO хлор 2 газын же продуктуну пайда кылды. Теңдемесин жазып алдыңарбы? Анда азыр мен силерге баштапкыда канча моль газ реакцияга киргендигин маселенин шартын карап туруп жазып бердим. Ис газы 1,12 моль сарпталды. Хлор газы 0,08 моль сарпталды. Ал эми реакциянын натыйжасында пайда болгон продуктулардыкын азырынча 0 деп алабыз баштапкы моментинде. Анда жумшалганы көңүл бургула. Ис газы 1,12 мольдун 0,16 моль гана жумшалыптыр. Ал эми хлордуку болсо 0,18 ден 0,16 гана жумшалыптыр.
ал эми реакциядан кийинки продуктуну кудагы эмне үчүн 0,16 моль керектелди, пайда болду. Себеби теңдемедеги коэффициенттерди карап жыйынтык чыгарсаңар болот. Анткени 1 моль газ из газы, 1 моль хлор газы берилген продуктуну кудагы 1 моль деп ала турган болсок, анда албетте 0,16 болот. Бул түшүнүктүүбү? Анда силер азыр тең салмактуулуктун канчага барабар экендигин табылышын көрүп турасыңар. 1,12 мольдон 0,16 алсак 0,16 болот. Демек из газыныкы. Ал эми 0,18 0,16 алсак 0,12 болот. Бул хлор газыныкы. Ал эми пайда болгон продуктунукун азыр эле тапканды үйрөндүк. Анткени коэффициенттердин баардыгы 1 мольго 1 моль туура келгендиктен пайда болгон газ дагы 1 моль болот дагы 0,16 моль деп жазып алганбыз. Анда суроо. Силер ойлонуп көргүлөчү. Бул жерде реакциянын тең салмактуулугу канчага барабар? Жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп 0,100, 0,10, 10 жана 100. Бул сандарды жазып алдыңарбы? Анда силер теңдемеге коюп, туура жоопту тапканга аракет кылсаңар. Силерде эгерде дептериңерге жазып алган жогоруда же болбосо эсиңерге сактап калган болсоңор мисалдарды, анда туура жоопту өзеки эсептедиңер го деп ойлоп жатам. Келгиле жообуңарды текшерип көрөлүк. Туура жооп үчүнчүсү экен 10. Эмне үчүн жооптун тууралыгын текшерелик? Анткени из газыныкы 0,13 моль болот. Анткени силер көрүп турасыңар 0,16'ны 2'ге бөлдүк. Эмне үчүн 2'ге бөлдүк? Анткени маселенин шартында көлөмү 2 литр деп алынган. Ошондуктан 2'ге баардыгы тең бөлүнөт. Анда мына 0,2'ни 2'ге бөлдүк жана 0,6'ны 2'ге бөлдүк. Ар бир газдыкын эсептеп алдык. Анда тең салмактуулуктун константасын тапканда бөлчөктүн алымына 0,13 деп жазылды. Себеби бөлчөктүн алымында пайда болгон продуктунукун жасабыз. CO хлор экенин ал эми бөлүмүндө 0,1 көбөйтүлгөн 0,13 деп жазылды. 0,1 бул хлор газыныкы, 0,3 болсо, 0,13 болсо из газыныкы. Анда жообу 10 барабар экен. Анда эмесе көңүл бурганыңарга рахмат. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула. Thank you.